суммасы 330 000 доллар болсо, соттун чечими 60 000 доллар. Өзү түшүп берген видеолордун баары бар. Менен 117 000 доллар өттү. Үйдү как положено өткөзүп беремин. 50 000 доллар алды. Тең шериктештик кылабыз деп 330 000 доллар акчаны бирөөгө берип, андан 60 000 доллар гана өндүрүлүп берилсин деп сот чечимин чыгаргандан кийин. Жалпы суммасы 420 000 доллар кайсыл жактан келип чыккан? Кийин алтын бала экенсиң, тигиндей мындай деп отуруп, желдеп туруп. Бул жакшылыктарын, кудай кааласа, унутпай, Жылдызбай. Жылдызбай, өзү сен эле түзүк окшойсуң өзү негизи. Ошентип отуруп, бүгүнкү күндө жалпы суммасы 330 000 доллар карызы бар. Мага жардам кылып, участогун мага берип атат 50 000ге баалап. Кантип ушул Исажанов Келдибек деген судья видеолорумду көрбөй туруп, менин келтирген далилдеримди көрбөй туруп, Замирдин жөн эле оозеки сөзү менен гана кантип 60 000 доллар деп чечим чыгарды, мен ушуга түшүнбөй келем. Тең шериктештик кылабыз деп 330 000 доллар акчаны бирөөгө берип, бирок жыйынтыгында андан 60 000 доллар гана өндүрүлүп берилсин деп сот чечимин чыгаргандан кийин биздин студияга Жылдызбек Бакир уулу аттуу жаран кайрылып жатат. Ал 330 000 долларды Сазиев Замир аттуу жаранга берип, бирок бүгүнкү күнгө чейин аны ала албай, ортодо бир топ соттук процесстер болгондугун жана дагы сот акыйкаттуулугу болбой жаткандыгын айтууда. Ал эми Замир Сазиев буга чейин дагы социалдык тармактарга чыгып, өзү Жылдызбек Бакировдон жабыркап жаткандыгын, үй жайын, авто унаасын, акча каражатын алдыргандыгын, андан тышкары камакта дагы олтургандыгын айткан. Ал эми Жылдызбек Бакир уулу биздин эфир аркылуу өз чындыгын айткысы келет. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим! Мен бүгүнкү Октябрьский райондун сотунун, тактап айтканда, Исажанов Келдибектин чечими 60 000 доллар чыгып калгандыгын мен түшүнбөй турам. Себеби тергөөдө деген 330 000 доллар Жылдызбекке Сазиев Замирбек карыз деп бир топ далилдер менен келтирип берип, сотко келгенде эмне үчүн 60 000 доллар Жылдызбекке карыз деп чыгарып койгондугуну мен түшүнбөй турам. Ушул Исажанов Келдибек деген судья мен берген видеолорду, мен берген материалдардын баардыгын көрбөй туруп, анан келтирген далилдеримдин баарын көрбөй туруп, Сазиевдин берген, көрсөткөн оозеки гана жообуна канааттанып, бүгүнкү күндө эмне үчүн 60 000 доллар гана Бакир уулу Жылдызбекке өндүрүлсүн деп чыгарып берди? Ар бир алган акчасы боюнча менде өзү жазып берген түшүнүк кат, өзү түшүп берген видеолордун баары бар. 5000 долларды мына алдым. Азыр эсептеп алайын. Жылдызбектен мен, Замир, 40 000 доллар алдым бүгүн. Бүгүн январдын 2-си, 2023. 67 000 доллар алгам ага чейин. Ошондо 107 000 өттү азыр, э? 107 000. 107 000 өттү. Ал эми Сазиев Замирбек мага бердим деп аткан акчалар боюнча эч кандай далилдер жок. Ошол далилдер жок болгон учурда бул бүгүнкү күндө Исажанов Келдибек деген сот чечим чыгарып атат 60 000 доллар төлөп берсин деп. Бул кайсыл жактан келтирилген 60 000 доллар, мен өзүм түшүнбөй турам. Өзү жалпы суммасы 330 000 доллар болсо, бүгүнкү күндө соттун чечими 60 000 доллар. Жалпы суммасы 420 000 доллар кайсыл жактан келип чыккан, ошол жөнүндө мен айтып кетейин деп атам. Бул Замир менен кандай таанышып калгам? Замир менен негизи 2023-жылдын 13-январында мен Бишкек шаарынын Көк Жар конушуна участок издеп барам. Анан ал жерде бир баннер турган экен. Анан баннерден жазылып турган номерге чалсам, Султан аттуу жаран алат. Анан участокту көрсөтөт. Ал участоктун хозяини Сазиз Замирбек экен. Анан мен хозяин чакыр дегенде, Сазиз Замирбек келет. Ал экөөбүз участокту баалашып, участокту ошол жерде 41 500 долларга мен баалап алам, сатып алам. Анан акчасыны ошол күнү задаток катары 5000 доллар берем. Ал 5000 долларды ошол эле Көк Жарда Замирдин өзүнүн үйүндө, временкасында берем. Ал жөнүндө видео бар. Ошол жерде мен центральный көчөдө жайгашкандыгы үчүн үйү, мен Замир байкеге айтам: «Замир байке, могу үйүңүздү сатпайсызбы?» — дейм. Ал айтат: «Эгер акчасыны келишсек, сатам», — дейт. Канча десем, 125 000 доллар. Анда кымбат экен деп, анан экөөбүз эртеси күнү мен участокту өткөрүп алам. Участокду өзүм өткөрүп алгандан кийин, анан бул Замир бир жума бою мени күндө жаза берип: «Жылдызбек, давай мен 120 000ге кылып берейин сага же болбосо давай», — деп отуруп, анан акыры 117 000 долларга баалашып, мен үйүн алмай болом, үйүн төлөп, толугу менен төлөп берем 117 000 долларды. 117 000 баа болгон үй, Көк Жар Соңкөл 76. Мен Жылдызбектен үйдүн эсебинен 107 000 доллар алганмын. Мына бүгүн дагы 10 000 доллар алдым, ушу менен 117 000 доллар өттү. Үйдү как положено өткөзүп беремин. Анан төлөп бергенден кийин бул Сазиев Замирбек үйдү мага өткөрүп бербейт. А мен айтам: «Өткөрүп бербесеңиз, анда мыйзам негизинде сиздин үстүңүздөн арыз жазам», — десем, бул киши айтат: «Туруп тур, Жылдызбек, бир эки үч күндө өткөрүп берем», — дейт. Анан мен өзүмдүн туугандарымды алып алып, ошол алган, сатып алган үйүмдү көрсөткөнү Соңкөл 10-үйгө, Соңкөл көчөсүндөгү 10-үйгө барам. Барсам, ал жерде башка бирөөлөр жашап атыптыр. Анан айтам: «Бул деген Сазиев Замирбектин үйүбү?» — десем, «Жок, бул деген Заир деген таксырдын үйү», — дейт. «Кандайча?» — деп, анан Замирбекке чалсам, Замирбек түшүндүрүп берем деп, анан экөөбүз жолугуп, ал жерде жана Заир байке таксыр дагы жолугуп, ал жерде сүйлөшүүлөр мындай болгон. Заир байке айткан: «Замир, эмне үчүн сен мага да сатып туруп ал үйүңдү, эмне үчүн сен Жылдызбекке да сатасың? Сен Жылдызбектен акча алып атканыңда эмне үчүн мага айтпайсың? Мен ал үйдө деген балдарым менен жашайм деген, мен барып балдарыма көрсөтүп, комнаталарын уже бөлүп койгонбуз. Мага бир ооз айтып койсоң болмок экен, Замир», — дейт. Анан Замир айтат: «Заирке, сиз үйдү алып атканда деген клиент чыкса, көрсөтө берейин десем, эми көрөбүз деп айттыңыз эле го», — дейт. Анан Заирке айтат: «Сен көрөбүз деген сөзүм үчүн эле сен толук акчасын алып туруп, мага бир ооз айтпай туруп сатып бересиңби? Мындай кылганың туура эмес да, Замир», — деп. Анан Жылдызбек, сен түшүп тур дейт. Мен машинадан түшүп турганда, анан бир 10 мүнөттөй сүйлөшүп, анан мага келип: «Сен, Жылдызбек, бара бер, кечинде мен сенин үйүңө барам, сүйлөшөбүз», — дейт. Мен анан кечинде үйдөн күтөм, келет. «Сен жана менден алган участокты мага 3 айга 50 000 долларга карызга берип турсаң, мен сага могу үйдү өткөрүп берем. Себеби мен Заир байкеге мен 50 000 доллар азыр карыз болуп атам. Ошол участокты ошол байкеге берем дагы, сага өткөрүп берем», — дейт. «Экөөнү бир күндө оформить этебиз», — дейт. Анан мен 117 000 доллар акчаны жоготконго караганда, бул 41 500 долларга алган участогумду жоготкон жакшыраак деп, мен макул болгом айла жоктон. Бул мага өткөрүп берет. 3 ай убакытка менен ошол жерди 50 000 долларга карызга алат. Ал боюнча видеолор бар. Мага Жылдызбек Сары Челек көчөсүнөн мага жардам кылып, участогун мага берип атат 50 000ге баалап, 2 айга сатып. Мен 2 айдан кийин участоктун акчасын берем. Алгандан кийин 3 айдын ичинде биз экөөбүз өтө жакын болуп кетебиз. Через день, кээде күндө жолугуп калабыз, чай ичебиз, сүйлөшөбүз. Ар кандай машиналар менен келет. Ошол 90 күндүн ичинде ар кандай машиналар менен келип, жакшы сүйлөп, бир нерселерди белек кыла коюп, ушинтип отуруп, анан менин бул киши ишеничиме кирет. «Тиги участоктун акчасын чыгарып бербейсизби, уже убакыт бүттү», — десем: «Жылдызбек, көрүп атасың, акчанын баардыгы машинада. Андан кийин давай иштешпейлиби», — дейт. «Жок, мага акча керек болот», — десем, ошентип отуруп бир жума, 10 күндө мени көндүрөт: «Жылдызбек, иштешели, сен акча сеники, мен аны акчаны иштетем, айландырам, түшкөн пайдасын ортодон экиге бөлөбүз», — дейт. Анан мен: «Кандай болот ал?» — десем, бул киши айтат: «Бул деген тең шерик болот. Мен сага деген ал акчаңды алдым деп тил кат жазып берем, расписка, тил кат жазып берем и видеого түшүп берем, мен сенин алдың деп. Анан бул деген тил кат деле, видео деле юридикалык күчкө ээ». Мен анан аны ишенип, анан «Канча бересиң?» — десем, бул айтат: «50 000 доллардан мен айына 10 000 доллар иштейм, 3000 доллар эле бербейсизби?» — дейм. Анан ал макул болот. Мен айла жоктон ушуну кылып атам да. Негизи акчаны кайтарып бер десем, ал чыгарып бере албайт. Бир ай убакыт өтөт арадан. Бир ай өткөндөн кийин «Мына сенин 3000 доллар пайдаң» деп, мага 3000 доллар алып келип берет. 3000 долларды алып келип бергенден кийин, бир жума убакыт өткөндөн кийин бул киши мага келет. 15 май 2023-жыл, бир жума так эсимде жок, ушул бир эки күн эле аралык. Анан мага келет да: «Жылдызбек». Дордой базарына келет. Менде деген Грузияда LX 600 үлгүсүндөгү машина чыкты эле, арзан чыкты эле. Мен 40 000 доллар задаток берип койдум, Жылдызбек. Ошого 120 000 доллар жетпей атат. Менде деген Салиева Саратова 97де үйүм бар. Анын жалпы суммасы бүгүнкү күндө 300 000 доллардын тегерегинде турат. Мен сага ошону өткөрүп берейин, Жылдызбек. Сен мага 120 000 доллар берип тур. Мен сен ошол 120 000 долларыңа айына 5000 доллардан пайдасын алып келип берип турайын деп айтат. Мен айтам: «Эй, байке, сен 50 000 доллар бербей атасың, анан кантип мен сага ишенип, мен 120 000 доллар берейин?» Бирок ал 120 000 доллар менде жок. Бирок мен, хорошо, мен бирөөдүн ортого түшүп, бирөөдөн сүйлөшүп алып берейин, бирок сиз кандай кыласыз муну десем, «Көрүп атасың, мен сага вовремя алып келип бердим го акчаны» деп, анан «Жүр, Саратовдагы үйдү көр» дейт. Анан мен: «Хорошо, мен иштен кийин барып көрүп кетейин» деп, анан иштен кийин барып, мен барсам, чындыгында эле ошол Саратова 97те анын үйү бар экен. Жаңы салып атыптыр, ал жерде усталар иштеп атыптыр. Замирке барганда, Замиркеден сурап атты: «Бизге стройматериал керек, мына мындай кылыш керек, андай кылыш керек, могу жерин кандай кылыш керек?» — деп сурап атканда, мен аны ишендим чындыгында эле. Анан мен айттым: «Документин көрсөтпөйсүзбү?» — дедим. «Документин көрсөтпөйсүзбү?» — десем, мен газдан кичине проблема болуп калды эле, мен бирөөгө деген доверенность жазып, ошону жөнөтүп бердим. Мен документацияны анча түшүнбөйм. Ошол бала азыр газ боюнча чуркап жүрөт, документ ошондо, бир жумаларда примерно бүтүп калат. Мен бир жумаларда сага көрсөтөм, Жылдызбек. Азыр просто мага срочно акча керек болуп атат. Мен сага жанагындай эле тил кат жазып берейин, 120 000 долларды алдым деп, анан ошол боюнча мен сага видеого түшүп берейин деп, 120 000 долларды ошол жерде Дордойдон алып кеткен. Там доллар. Посчитаю. 14 август 2024 жылы менин кайнатам Бишкекке келип калат, квартира алайын деп. Анан квартиралар болсо мага бир көрсөтпөйбү, көрөйүн, баасын сүйлөшөлү, мен акча бар эле, квартира алайын деп, анан Замир чакыр дейт. Мен аны чакырам. Анан экөө квартира боюнча сүйлөшүп атып эле, Замир байке предложение кылат: «Квартира алгандан көрө 50 000 долларга аны баары сдавать этет экенсиз. Сдавать этсеңиз, примерно 300-400 доллар болот. Андан көрө давайте ал акчаңызды мен айлантырып берейин, иштетип берейин, айына 1500 доллардан берем» деп видеосунда жүрөт. Экөө ошентип сүйлөшөт, келишет. Мен ал жерде мен да бар болчумун. Илхамжан акадан 50 000 доллар алдым бүгүн, 14 август, 8-ай. Бир жылга договор кылып алдым, айына 1,5 доллардан кошуп беремин. Бир айдан, 1,5 айдан, бир айда 1500 доллардан. Ошо бир жылга договор болду, бир жылдан кийин кайтарып беремин, 2024 ушул ай. Залог? Залогко, кудай кааласа, 20 күнүн ичинде бир үйдү коюп берем. 10 күндөй убакыт өткөндөн кийин менин кайнатам айтат: «Мен чындыгында эле квартира алышым керек болуп атат. Акчаларды Замирге айтпайсыңбы, кайтарып берсин. Ал коем деген залогу коюлбады, мен күттүм. Ал магистралдан квартира залог коюп берем деди эле, залог койгон жок. Андан көрө кайтарып берсин, мен квартира алайын», — дейт. Мен Замиркеге айтам: «Замирке кайтарып бер деп атат, квартира алат экен» десем, «Менде, Жылдызбек, 25 000 эле долларым бар, кааласаң, ошону берейин, калганын күтүп турсун, машиналар сатылса берем» дейт. Мен айттым: «Хорошо», — дейм дагы, мен 25 000 долларды Замирке алып келип бергенден кийин, мен Замирке айтам: «Менин жанымда 25 000 доллар бар, мен ошону кошуп туруп, мен кайнатама берейин, а менин 25 000 долларымды сиз кайтарып бериңиз» дейм. Ал айтат: «Хорошо, анда тиги общий акчага кошуп коелу, карызга, мен сага аны машина сатканда берем» дейт. Бирок бербейт. Андан кийин Ак Бата конушунун 15-көчөсүнүн 74-дарегинде мен өзүм 2016 жылы досум Манастан участогун сатып алып, ошол жерге үй кургам. Аны кошуналарым баары тастыктайт. Ошол үйүмдү сатканы мен тез кабарга беремин жарнамасын. Анан тез кабар келип, жарнамага чыгарып, ал жерде бир 5 ай, 6 айдай сатылбай туруп калат үйүм. Анан мен Замирке ушул үйлөр менен иштегенин билип. Мен айтам, эгер сурагандар болсо, клиентиңиз болсо, мен ушул үйдү сатышып бербейсизби Замирке дейм. Анан хорошо дейт, мен сүрөттөрүн таштачы дейт, мен таштап коем. Бир күн, бир ай өткөндөн кийин мага айтат: «Жылдызбек, ключун бербейсиңби үйдүн? Мен клиенттер келгенде көрсөтө албай атам, сен эми базардан бошобойт экенсиң», — деп айтат. Мен айтам, хорошо дейм да, ключун берип коем. Анан бир 10 күндөй өтүп өтпөй бул киши: «Жылдызбек, келсең», — дейт. Мен барам. Анан айтат: «Бир клиент чыгып атат 80 000 долларга, 30 000 долларын азыр берет экен, 50 000 долларын 5 айга коюп беришиң керек экен», — деп айтат. Мен айтам: «Анан жөн эле турду 6 ай, андан көрө хорошо, 5 айдан кийин акчасын бере турган болсо», — деп, анан карызга берем 5 айга. Ошол 50 000 долларды карыз катары 5 айдан кийин бере турган болуп, менин ак батадагы үйүмдү алат бул киши. Ак батаны. Анан ушу мен Сазиев Замирбек Жылдызбек Жылдызбектен ак батадан үй алдым, үйүн сатып алдым 80 000 долларга. 30 000 доллар закладын бердим, 50 000 доллары калды. 50 000 долларды ушул бүгүн 15-майдын, 8 айдан кийин, январдын 15ине кайтарып беремин. 50 000 доллары калды. Кайтарып бере албай калсам, үй, 30 000 доллар залогум, закладым күйөт. Участок или. Анан кийин тиги 50 000 доллар дагы берип турду, 50 000 доллар. Ал 50 000 долларды бере албай калсам, айдап жүргөн 570, 2013-жылкы 570им бар, ошону өткөзүп бергенге макулмун. Анан ошол бойдон үйдүн акчасын бербейт. 5 ай өтөт. 5 ай өткөндөн кийин: «Замирке, үйдүн акчасын берген жоксуз, 50 000 доллар калган, сиз эмнеге бербей атасыз?» — десем: «Жылдызбек, туруп турсаң, тиги баардык акчалардын баардыгы машинада болуп атат, көрүп атасың, мына машиналарым бар». Чындыгында 600-й Геленваген, ошондой эле 200-й, бүт баары эле кымбат машиналардын баары ушул Замиркеде болчу. Анан бул сиздер ойлоп калышыңыздар мүмкүн: бул эмнеге ушул биринин аркасынан бирин акчаны бере бергенсиң, сен эмне, атайын бергенсиңби деген сыяктуу ой калбаш үчүн мен айтып кетейин. Бул жерде Замир байке ушул түшө турган пайданын эсебинен: «Жылдызбек, мына сенин пайдаң», — деп, мага коромо башында ИС үлгүсүндөгү машинаны токтотуп, андан кийин X5 үлгүсүндөгү машинаны токтотуп, ошол машиналардын баардыгыны кайра оформить этип бер деп айтсам, оформить этпей, мага каттабай, кайра X5-ди алып келип берип, кайра X5-ди алып кетип, X7-ди алып келип берип, кайра бул X7 кичине Карфаксы начарыраак деп, кайра башка X7-ди алып келип берип, жылы жаңыраагыны. Анан алардын баарын алып келип, 200-й алып келип берип, андан кийин могу жылы жаңы деп, 22-жылкы деп, X5-ди мага сунуштап, аны ортодо ушундай болгон. Ортодо ушундай. Мен айткам постоянно: «Замирке, бул берген машиналарыңды мага кереги жок. Эгер өткөрүп бербесең, мага каттап бербесең, анда мага булардын кереги жок. Бул жөн эле мени азыркы күндө убактымды алып атасың». Анан ортодон бир жылдай убакыт өтүп кетти уже. Ушинтип мынаны кармап тур, мунун хозяины Дубайда, мына машинаны кармап тур, мунун хозяины умрага кетти, мына машинанын ээси Грузияда, мына машинанын ээси Ошто, мына машинага деген кармап тур. Бул деген машинага кичине менин карызым бар, ошол карызымды бүтүрүп алайын, мен сага акчасын берем, эй, жок, машинаны каттап берем деген сыяктуу шылтоолорун айтып отуруп, бир топ убакыт өтүп кетти араданчы. Анан ал Бирашканын атында экен, Бирашкасы неме, Грузияга учуп кетиптир, машина алып келип, бир жумада келет экен. Экиси күнү 50 000 берем, беши күнү, кудай кааласа, мага тиет, 100 берем. А ошону күтүп коем. Ошончо болду. Бүгүн эртең берет да Жылдыз. Короче, эртең саат 2ге Чарпаядан жолугабуз, а? Эмеде. Эч кыжаалат болбой, бермей туруп тур, күтүп туралы, муну күтүп туралы кичине. А болду, ал немеге кеткен экен да, Дубайга. Айнагысы телефон эдесин болду. Азыр Бирашкасын через ушу Бирашкасынын атында алыш керек. Сиз бир 10 күн күтүп турушуң керек болуп атат да, 10 күнгө жетпей, бир жума да, бир жумадан өтүп. А ошондой эле 1-ноябрь 2023-жылы Бишкек шаарында менин ушул Аскар Авто Дубайдан алган G05 X5 үлгүсүндөгү 2019-жылкы машинам бар эле. Ошону айдап жүргөм. Анан Карфаксы кичине жеңилирээк болчу. Анан ошону билип, анан Замирге айтат: «Жылдызбек, тиги машинаңды жаңыртып бербейинби?» — дейт. Анан мен айтам: «Менин машинам жаңы эле, мен Дубайдан алдырдым го», — десем, «Сен эми Карфакс кичине бар да, сеники сүзүлгөн да», — депчи. Анан «Кантип жаңыртып бересиз, машинаңыз барбы, алмаштыралыбы?» — десем, «Жок, Жылдызбек, сен деген 69 000 долларга келип түштү да сага растаможкасы менен», — дейт. «Ооба», — дейм. «Анан ошону деген 3 айга берсең, мен сага 71 000 долларга баалап, мен сага бир жаңы Манхейн таза Карфакс менен X5 же X7 мен сага берем алмаштырып башма баш». Анан ошол жерден мен билбейм, мен ушунун баардыгын кантип макул болуп калганмын. Ал киши менен чындыгында мындай сүйлөшүп көргөн адам билет, мындай сүйлөшүп отуруп эле мен бир нерселерди бергенге кызыктар боло берем да. Хорошо, бир нерсе деп эле айтса эле, мен бир нерсемди сураса, буюмумду сураса, мен бере берем да. Ушундай жагдайга келди да негизи. Анан ошентип 71 000 долларды 3 ай карызга бердим. Анан 3 айдын ичинде мага эч кандай машина да берген жок. Анан ал 71 000 долларын да кайтарып берген жок. Ошентип отуруп, бүгүнкү күндө жалпы суммасы Сазиев Замирбек Нурдуллаевич мага 330 000 доллар карызы бар. Ошол 330 000 доллар карызды мен дагы бир жолу айтып кетким келет. Ушул 330 000 доллар кантип ушул Исажанов Келдибек деген судья бүгүнкү күндө менин видеолорумду көрбөй туруп, менин келтирген далилдеримди көрбөй туруп, анан Замирдин бере албаган далилдери менен, эч кандай ушул жөн эле оозеки сөзү менен гана кантип 60 000 доллар деп чечим чыгарды, мен ушуга түшүнбөй келем. Мисалы, могул жерде деген мага каждый раз алганда сумманы бул тил кат жазып берген: «Сен эми кыжаалат болбо, чындыгында крупный сумма акча берип атасың, мен сага тил кат жазып берейин», — деп. Ушинтип өзү тил кат жазып берет. Могул жерде тил катында мындай деп турат: «Мен, Сазиев Замирбек Нурдуллаевич, Бакир уулу Жылдызбектен 120 000 доллар алдым. 120 000 доллар 15.05.2023 жылы алдым. Ар бир айдын 15инде тең шерик 484 000 сом берип турам. Келишим: 120 000 долларды кайтарам, кайтарып берем. 120 000 долларды сом менен 10 560 000 сом. Эгер келишим бузулса, Салиева улица, Саратова, 97 дом, үйүмдү өткөзүп берем», — деп бул жерде могу тил катта жазып атат. Каждый раз ушул тил каттарда алгандан кийин ушундай тил каттарда ушинтип жазылган. Мисалы, могул жерде 50 000 долларды алганда айдап жүргөн автоунаам Lexus 570 маркасындагы 2010 жылкы Lexus үлгүсүндөгү машинамды өткөрүп берем деп жазып атат. Бул жерде баардык тил каттарында бир нерсени залог катары коюп берем деген нерсени айткан. Ошондой эле 9 январь 2024 жылы бул кайрадан эле мага: «Жылдызбек, ушундай выручать этпесең болбой калды. Жылдызбек, сенден өтөрү жок экен, алтын бала экенсиң», тигиндей мындай деп отуруп, мени жакшы эле мындай желдеп туруп. Бул жакшылыктарын кудай кааласа унутпай, Жылдызбай. Жылдызбек, өзү сен эле түзүк окшойсуң өзү негизи. Жеңең да айтып атат, бир үйгө сенин келинчегиң менен чакырып, аяк бияк кылып, жакшынакай кылып олтуруп, жакшы, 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 чоң иш кылып атасың да. Алейкум ассалам, жума маарек болсун, кандай, жакшысыңбы? Менен акчаларда ушундай жакшы сүйлөп, башкача подходдор менен келип алчу эле да. Ушул 9 январь 2024 жылы бул Дордой базарынан менден кайра эле 104 000 доллар акчаны сурайт. 104 000 доллар. Бул айтат: «Эй, Жылдызбек, мен деген Саратовдо үйүм 97 000 доллар, 300 000 доллар турат, а сен берген акчаң деген азыр примерно бир 200 000 доллар болду. Мага дагы 104 000 доллар берип тур, мен сага деген могу эмеде, магистралда мен квартирамды коюп берейин. Ал квартирам 125 000 доллар турат. 200 000 долларга Саратовдогу үйдү сага коюп бердим. Саратовдогу үйдү мен сага өткөрүп берем. Мына, просто түшүнөсүң да, сага өткөрүп койсом, мен азыр сата турган болсом, клиенттерди постоянно сени алып келип». Беспокоить эте бербей, андан көрө менин атымда туруп бересиң, Жылдызбек, ишенесиң да, мен видеого түшүп бербедимби деп айтат. Мен айтам: «Эй, мындай болбойт да, өткөрүп бериңиз», — деп кайра кайра айтам, болбойт. Ошентип 104 000 долларды да алат менен. Анан бүгүнкү күндө жалпы суммасы 330 000 доллар. Бул азыр Назар Ньюстан, М Ньюстан жана башка тармактардан, каналдардан чыгып, бүгүнкү күндө мени каралап атат, айтып атат, мен деген Жылдызбек деген мошенник деп атат, Жылдызбек деген ГКНБда иштейт дейби, Жылдызбек деген мени кыйнады, балдарыңды бир нерсе кылып коем деп айтты. Анан бул эми бул сөздөрдүн баары Жылдызбекке акча бергиси келбеген Сазиев Замирбектин кылып аткан иш аракеттери. Мен өзүм негизи бул жерде бул нерселердин баардыгын далили менен сүйлөгөндү жакшы көрөм. Бул үй боюнча айтып атат, үйүмдү тартып алды деп, үйүмдү тартып алды деп айтып атат. Анан бул жерде дагы бир нерсени тактап айтып кое турган нерсе, бул менин сөзүмө далил катары мен сатып алгам кызыл китеп. Бул үй боюнча менин видеолорумда бар, үйдү сатып алганмын. Ал үй Сазиев Маратбектин атында турган. Сазиев Маратбектен Гүлбаева Акмарал Заирбековнага өтүп атат. Бул менин сөзүмдүн далили. Бул Заирге бул үйдү мага чейин Заирбекеге саткандыгы тууралуу бул анык доказательство. Ошол жерде Заир байкеден сурабай туруп менен акча алгандыгы дагы ал чындык. Баардыгы факты менен сүйлөйм. Мисалы, мени айтып атат, ал бир органда иштейт, бул тигиндей мындай депчи. Мен эч кандай органда иштебейм. Менин дипломдорумду деле көрсө, ал органга жарабайт менин дипломдорумчу. Менин дипломдорум, мен өзү историк, мен андан кийин Президенттин кылдай башкаруу академиясында магистратураны бүткөнмүн. Мен иштесем, бир гос жумушта, госархивде 2 жыл ведущий специалист болуп иштегенмин. Башка өзүмдүн тармагым ошол Дордойдо бизнес менен, соода саттык менен алек кылгам. Дордойдон бери чыккан эмеспиз. Жалпысы ушундай болгон, бүгүнкү күндөгү жагдай ушундай. Урматтуу Кыргыз Республикасынын Судьялар кеңеши, ошондой эле Жогорку соттун төрагасы Недербек Асанбекович, мен сизге кайрылып кетем. Бүгүнкү күндө болуп жаткан жагдай, эмне үчүн ушул соттор адилеттүү чечим чыгарбай жатат? Биз болгон материалдын баардыгын берген учурда деле чындыгында адилеттүү чечим болбой атат. Мага окшогон Кыргызстанда көптөгөн жарандар ушинтип кыйналып жүрөт. Мен алардын, өзүм ушу сотко катышкан адам катары, мен аларды көрүп эле жүрөм, билип эле жүрөм. Анткени менде бүтүндөй далилдердин баарын мен көрсөтүп аткан кезде эч кандай далили жок адам же болбосо жоопкерчиликтен бошотулуп кетип атат. Бүгүнкү күндө үй камагына чыгарылып, анан 60 000 доллар төлөп берсин деп. А бирок биякта деген тергөөчү деген баарын тактап, маалыматтарын келтирип, далилдерин жазып, мендеги видеолордун баарын көрүп отуруп, 330 000 доллар чыгарып берип атат да. Анан ошолордун кантип эле ушул 330 000 доллардан 60 000 доллар калып калсын? Жылдызбек Бакир уулу эч кандай мыйзам менен буга чейин маселеси болбогондугун, ал тургай Баткен облусуна жеке өзүнүн чөнтөгүнөн мечит курган, кедей кембагалдарга жардам берген жаран катары, жеке ишкер катары мамлекетке канча жылдан бери салык төгүп келе жаткан жөнөкөй гана карапайым ишкер катары өзүн тааныштырууда. Ал эми Замир мырза боюнча биздин эфир дайыма ачык. Ал дагы чындыгын айтам десе, маселе жок.